Кулагына сөйкөсүн салып, бетинен өп, анан кулагына сурап коюң, сен үйгө бар деп. Акчыл той келиндерден болсун. Ичибизден жакшы сөз айтып, алкап отуралы, апалар, келиңиздер. Эме, камераны. Аман болуп, кармашкан колуңан ажырабасын. Мына видеосун тапканча эле. Аман болгула. Ала Тоодон ырыскынын куюлганын айталы, ушул күн тоодой бакыттай туюлганын айталы, Кыргызстанга анисинен кочкор өрөөнүнө жакшы бир үй бүлөнүн курулганын айталы дейли. Эки жак бактылуу болсун. Эки жаш бактылуу болгула, эки жаш бири бириңерге кийим болгула. Кийим болгула деген себебин түшүндүрүп берейин. Бул кийим адамга көрк берет, сулуулук берет. Экөөң бири бириңерге сулуулук берген жакшы үй бүлөдө болгула. Адамдын денесинде кандайдыр бир кемчилик болсо, кийим жабат. Экөөң бири бириңдин кемчилигиңер жапкан жакшы үй бүлөдө болгула. Эң башкысы, кийим адамды сууктан сактап, жылуулук берет. Экөөң бири бириңерге жакшы жылуулук берген жакшы үй бүлөлөрдөн болгула. Ак куулардай ак болгула эки жаш, адашуудан сак болгула эки жаш. Уюткулуу, ырыскулуу өмүрдө көк тиреген бак болгула эки жаш дейли. Анан сурап көрсөңүздөр, аталар, апалар, алып жаткан келиниңиздер нак элечеги баштан түшүргөн ак жолтой келиндерден болсун. Алган келиниңиздер жыл сайын эгиз эгизден төрөгөн келин болсо экен, анан жыл сайын роддом жака жөнөгөн келин болсо экен. Эки жакты тең карап сыйлаган келин болсо экен, анан төрөйт элем деп мынау арык, бою узун биздин күйөө баланы кыйнаган келин болсо экен. 2 жыл өтпөй арадан эки жаш эгиз балалуудан төрт балалуу болсун. Анан 2 жылда эс алып алып, ден соолуктарын чыңап алып, андан кийин көп балалуу болсун дейбиз. Жентек той жети ирет, бешик той беш ирет болсун, калганы сиздерге секрет болсун. Этеги башы төгүлгөн шөкүлө болуп жүрүшсүн, эки жаш эки куда тарапка көпүрө болуп жүрсүн деп жакшы каалоо тилектерди айталы. Карысы бардан ырысы бар деп, төрдө отурган аталар, апалар, алакан жайып, эки жашка бир жакшы ак батаңыздарды бериңиздер. Кана, күйөө бала, оң ийиңиз. Өмүрү бактылуу. Тоюңар кайгыласын.